Саламатсыздарбы, урматтуу достор. Менин кезектеги кайрылуум бул Бишкек шаарынын мэриясына Балбак Зарлыковичке кайрылуум. Урматтуу Балбак Зарлыкович, Балбак байке. Эми сиз элге жакынмын деп, ачыкмын деп, Фейсбуктан дагы элге кайрылууларды жасап, болгон маселелерди, шаарда болгон маселелердин баарын айтып чыгып атасыз. Биз жолугуп учурашып калабыз, сүйлөшүп калабыз. Жакшы сөзүңүздү айтасыз, дайыма жакшы учурашасыз. Бирок мен башка бир нерсени айтып кетким келет. Мынакей жакын арада эле сиздин орун басарыңыз, вице-мэр айтты. Арендаторлар жерди ижарага алган ижара алуучулар 223 адам менен биз келишимди бузабыз. Себептегенде алар төлөбөйт, миллиондогон карыздар болуп кетти деп азыр мынакей биз жыйынга эртең отурабыз деп отурдуңуздар болсо керек, ошол экени бузуш керек чечимдерди деп чечим кабыл алсаңыздар керек. Мен ошол боюнча кечээден бери ойлонуп ушул нерсени айтайын дедим да. Себептегенде мен эми азыр соттук иштерде жүрөм, көп талаш тартыш иштерде жүрөм. Анан бул боюнча маалыматым абдан жакшы бар. Балбак байке, бүт дүйнө жүзү бүгүнкү пандемияда чоң шаарлар, алыскы Европаны айтпайлы, мынакей коңшуларыбыз, ошол эле Казакстан, Өзбекстан, Тажикстанда мэрлер чакан жана орто бизнестин өкүлдөрүнө кандай жардам керек деп ар кандай жардамдарын берип атышат. Ар кандай жардамдарын кылып атышат. Салыктарын бошотуп атышат, жеңилдетип атышат, убакыт берип атышат, отсрочка кылып атат, башка акчалай жардам берип атат, башка дагы ар кандай кам көрүп жардам берип атат. Өлбөгүлө, чакан жана орто бизнес жашагыла, силер биздин келечегибиз деп. Сиздер болсо ушундай чоң сүйлөйсүздөр дагы, бирок мага айткылачы, ушу пандемиядан башталгандан бери бизде Бишкекте чакан жана орто бизнеске эмне жардам бердиңер? Эмне жардам бердиңер? Бир жардам бердиңерби? Бир тыйын жардам бердиңерби? Бир тыйын да жардамыңар жок. Бир тыйын дагы жардамыңар жок. Анын ордуна 223 ижарачынын келишимин биз бузабыз деп атасыңар. Эмне үчүн мындай репрессивдүү иштерди кыласыңар? 223 ижарачы бул мындай да, алар жыргагандан төлөбөй койгон жок да, жыргагандан. Андан көрө сиздер айтпайсыздарбы, биз ошо 223 ижарачы төлөбөй аттыр, чогулткула өкүлдөрүн, чогулуш жазагыла, сурабайсыңарбы ар бири менен, комиссия түзгүлө, комиссия менен иштеп, эмнеге төлөбөй атасыңар? Эмне себебиңер бар? Эмне кыйынчылыгыңар бар? Эмне жардам берелик деп сурабайсыздарбы кичине? Элге жакын деген ушул да. Дароо эле шагыратып эле бузуп салабыз деп. Это несмотря на то, что в соответствии с Земельным кодексом Кыргызской Республики расторжение права пользования земельным участком, это означает изъятие земельного участка у пользователя. Изъятие. Это исключительная мера, относится к прерогативе суда. Но вы на это, конечно, наплевали. Вы просто берете и пофигу расторгаете. Просто берете и расторгаете. Говорите, бар сотко, бар кайрыл. Ал соттошуп келгичекти 5 жыл өтөт, анын ижара мөөнөтү бүтөт. Бүткөндөн силер, бүттү, ижара мөөнөтүң бүтүп калды. Ошо менен давай до свидания дейсиң. Мына кылган мамилеңер ушундай да, кылган мамилеңер. 223 ижарачы жөн эле төлөгөн жок, жыргагандан төлөбөй жаткан жок да салыктарына. Значит, у них проблемы какие-то. Вы вызовите их, спросите, в чем проблема, чем помочь. Помогите людям. Не просто на словах, не просто на Фейсбуке там вот так объяснили, мындай, тыйындей, мындай деп. Вы реальными вещами помогаете, ребята. Почему так репрессивно действуете, Балбак байке? Почему такое отношение к своим людям? Это же представители малого и среднего бизнеса. Слушайте, земель в городе нет, и вы это делаете. Вот ваше отношение, оно на самом деле выражается реально во всем. Вот я в судах участвую. Знаете, что там происходит? Вы же земельные участки даете же. Мэрия дает через конкурсы и так далее, в установленном законном порядке. Вы же это все законно даете же, верно же, по идее? Но потом, когда прокуратура или еще кто-то, жер талаш толтырады, там споров дофига по вопросам земли,
В суд приходят ваши представители мэрии, представители УЗР, представители архитектуры. И когда судья спрашивает, что вы думаете по поводу спора, знаете, ни один ваш представитель не защищает вот этот ваш порядок выдачи. Не говорит о том, что мы выдали этот земельный участок и мы считаем законно. Нет, там никто так не говорит. Там просто вот ваши представители молчат и говорят, на усмотрение суда. Ушинтип коет да, жерди бересиңер, через конкурсу бересиңер, тозок менен, азап менен ошо адамдар алат. Пандемия болуп иштете албай кыйналып жатат. Сейчас людям очень тяжело, Балбок Байке, очень тяжело людям, реально тяжело. Вам там не понять, наверное. Вот вы сидите вот в этих креслах, вот в этих полномочиями обладаете, заявляете громкие вещи, расторгаете, просто так берете, расторгаете и говорите, пиар-шоу устраивают. Никому этот пиар, никому это шоу не нужно. Вы лучше пригласите этих 223 арендаторов. Вы лучше узнайте, помогите, поддержите. И отсрочку за время пандемии им сделайте, если у них проблемы такие. По налогам ослабление сделать. Ну что-нибудь сделать, помогите. Зачем вы сразу идете расторгать? Почему вы такие репрессивные? Даже тот Балбак Байке, Балпайган, вроде бы добрый, хороший, вот с людьми там Эльминин Джакумбол общается, и вы так делаете. Ну, конечно, не вы это делаете, а Орынбасарыңызга непопулярные вещи Орынбасарыңызга берип койдуңуз. Вон ты заяви, вот так, что после этого мы миллионы бюджет получим. Вы же миллионы не получите. Ошол жерден же коррупционная схема будет создаваться. Люди будут ходить к вашим вице-мэрам, к знакомым, и будут ходить, пожалуйста, Байке, не надо отсрочку, не надо расторгать, мынакей биз төлөйбүз, тигинтебиз, минтебиз, андай кылабыз деп. Даже когда вы отберете этот земельный участок, вы потом обратно его на конкурс будете ставить, и обратно та же система будет. Та же система будет работать, Балбак Байке. Хотя бы вы будьте ближе к народу. Вы будьте ближе к народу. Зачем такие репрессивные меры делать? Ну, я вот из-за того, что я человек, который вот в этом процессе внутри крутится, я знаю чаяние этих людей. Им непросто, Балбак Байке. Им очень сложно на сегодняшний день. Предприятия же закрыты. Даже те, которые богатые люди, которые создали вот эти цепь кинотеатров, они сегодня завопили. Они сказали, откройте нам, пожалуйста, театры, кино, кинотеатры. Все же они до сих пор стоят, не работают. А это же все бизнес. Малый и средний бизнес, который приносит доходы. Вы лучше помогите, поддержите им, подумайте по поводу того, как сделать так, чтобы их запустить, ну, чтобы было все нормально. Они вот так сразу, давай, мы gelişim бузуп салабыз, жерди алып салабыз, тигинтип салабыз, минтип салабыз. Уже момундай элдинчи, момундай жерине жетип, кыйналып турган учуру да. Үстүнө өлгөнгө көмгөм кылбагылачы, өлгөнгө көмгөм кылбагылачы, сураныч, Балбак Байке.